Керектүү маалыматтарды алуу үчүн кезек күтүп, убактыңызды коротуп, түңүлүп жатасызбы? Түндүк электрондук кызмат көрсөтүүлөрдүн мамлекеттик порталы керектүү документтерди алууну жана алмаштыруу процессин кыйла жеңилдетти. Кантип дейсизби? Биринчи кадам: булуттагы электрондук кол тамганы алуу. Аны калкты тейлөө борборлоруна кайрылып алууга болот. Электрондук кол тамга кагазга коюлчу сиздин кадимки кол тамгаңыздын кызматын аткарат, бирок аны сизден башка бирөө жасап кое албайт. Аны мамлекеттик кызматтар да сиздин катышууңуз менен гана колдоно алат. Түндүк порталынын расмий тиркемесин көчүрөсүз. Булуттагы электрондук кол тамгаңыздын жардамы менен тиркемеге киресиз. Бул үчүн ID паспортуңузда көрсөтүлгөн идентификациялык жеке номериңизди тересиз. Сыр сөздү жазганыңыздан кийин сизге мамлекеттик кызматты алууга мүмкүнчүлүк берилет. Тиркемеде маалыматтык колдоо жана ыкчам кабарлоо бөлүмү бар. Өз ара аракеттенүү системасы төлөмдөрдүн жана мамлекеттик кызмат алуунун мөөнөтүн кыйла кыскартат. Керектүү документтер толук колго берилсе, коррупциянын жок болушуна шарт түзүлөт. Түндүк кызмат көрсөтүүлөрдүн мамлекеттик порталы: мамлекеттик кызматтарды бүт жерден тез, оңой жана ыңгайлуу алуу мүмкүнчүлүгү. Кыргыз Республикасынын Санариптик өнүктүрүү министрлиги тарабынан иштелип чыккан.